7 класстарга арналат. Бүгүнкү сабагыбыз сөз өстүрүү сабагы болуп, текст менен иштейбиз. Текстибиздин темасы Касым Кайымовдун «Балапан» деген тексттен үзүндү берилет. Балдар, баардыгыңарга бир суроо берейин. Балапан дегенде силер көз алдыңарга эмнени элестеттиңер? Анда эмесе биз төмөнкү кыскача сюжетти көрөбүз дагы, андан ары сабагыбызды улайбыз. Ошол айылда өсүп өнгөн, бала кезден бери ушумен аралашып келатам. Дегенде жети атам таптап өткөн. Чоң аталарымды көргөн жокмун, анан өзүм атам таптаган да. Балдар, биз жогорудагы кыскача видео сюжеттен силер эмнени көрдүңөр жана эмне жөнүндө маалымат алдыңар? Баардыгыбыз бир катар ой жүгүртүп көрөбүз. Ителге жырткыч куш кыргыз уламыштарында тегирмен ташын тээп сындырган деп айтылып, аты аңыз кепке айланган. Чынында ал улар, кыргоол, кекилик, чел, карга сыяктуу канаттууларды жогорудан көз илешпес ылдамдыкта шукшурулуп түшүп келип тээп жүрөт. Бул биздин сөз өстүрүүбүздүн сабагы ушул ителгинин балапаны жөнүндө болмокчу. Мүнүшкүрлөр ителгинин балапанын 40-45 күндө жетилип учуп чыгаарын билип, аны таптап, аларга жакшы мамиле кылып, коён, илебесин, жейрендерге аңчылык кылып келишкен. Кыргыздар эзелтен эле ителгини аңчылыкта пайдаланып келгендиги жөнүндө айтылат. Сабагыбызда кептин ыргагын, интонацияны сактап окуйбуз. Сөздүк жумуштары менен иштейбиз. Тексттеги негизги ойду табабыз. Текстке кыскача план түзөбүз. Тексттеги негизги жана негизги эмес маалыматтарды аныктайбыз. Кептеги сүрөттөөнүн берилиши жана каармандар жөнүндө ой жүгүртөбүз жана грамматикалык тапшырмаларды аласыңар. Ошондой эле сабактын аягында силерге видео сюжет көрсөтүлүп, ошол боюнча үйдөн эссе жазып келесиңер. Анда эмесе текстти угабыз. Балапан. 1935 жылдын жайында менин атам ителгинин балапанын кармап келди. Ителги жалаң мен үчүн эмес, бүткүл айылдын балдары үчүн чоң кубаныч болду. Мына ошондон баштап биз сагызгандын, таранчынын, таандын балдарын үйрөтүүнү койдук. Биздин балалык доорубуздун кандайдыр бир жаңы кадамы башталгандай туюлду. Менин жолдошторумдун баары айылдаштарым эле. Алар Асанкул, Дагылан, Кудун биздин үйдөн чыккылары келишпейт. Анан калса, ителгинин балапаны да кишиден чоо чуркабай, тууруна тыпыйып отуруп, бизге бир нерсени түшүндүрчүдөй сапсары ири тумшугун ачып, жумуп чыйпылдайт. Үнү сүйкүмдүү, жалынычтуу жана аянычтуу. Тыпыйган канаттарын таранып, өткүр көздөрү менен «Силерге эмне? Бой башыңарга карабайсыңар?» дегенсип бизге үңүлө карап коет. Атам анын бутуна кайыштан боо тагып, боз үйдүн улага жаккы капшытындагы туурдан орун берди. Бул туур 3 ачекей арчадан жасалган. Мен эс тартканы, ал жайы кышы биздин үйдөн жоголбойт. Атам ага көбүнчө куш кондуруучу. Эми аны ителгинин балапаны ээледи. Сөздүк менен иштейбиз. Сөздүктөрдү карап көрөбүз. Эгерде бул жерде жок сөз боло турган болсо, өзүңөр сөздүктөрдү карап издеп табабыз. Ителги бул жырткыч куш экенин билдик. Сагызган бул куш, бул дагы. Доорубуз деген бул бир мезгил. Туюлду бул сезилди деп айтсак болот. Чоо чуркабай деген коркпой эле карап тургандыгын айтып атат. Туур куш кондуруучу жыгач. Кайыш болсо булгарыдан жасалган боо. Ал боо менен куштун бутун байлап коюу үчүн пайдаланышкан. Ителгинин балапанын үйгө алып келгендиги жөнүндө айтылып атат. 1935 жыл болсо,
бул 20-кылымдын башкы мезгилин айтып атат. Ошол кезде ушул чыгарманын өзүндө эле, ушул абзацта эле балдар биз билип атабыз, бул ителгинин баласы бүткүл айылдын балдарынын кубанычына айлангандыгын көрүп атабыз. Ошондой эле андан ары ой, мындан ары биздин балалык доорубуздун жаңы кадам башталгандай туюлуп атат. Эмнеге автор бул нерсе менен бизге ошол ителгини үйрөтүү менен буга чейин кичинекей балдар чоңойгондугун берип атат. Ошол ителги келүү менен балдар кубаныч коюнуна батпай, алар сагызган менен таандын балдарын үйрөтпөй эле алгыр кушту үйрөтүүнү билишип атат, үйрөнүшүп атат, үйрөнүүнү баштап атат деп айтсак болот. Кийинки абзацта анын жолдошторунун баары эле ошол айылдаштары болгондуктан анын үйлөрүнөн эч бир чыккылары келишпей, балапанды карап ошо менен алек болуп калгандыгы жөнүндө айтылып атат. Ителгинин балапаны дагы бул жерде балдардан чочуркабай, ал ошол атасы кондурган туурда эч нерсени түшүнбөй, ири тумшугун ачып жумуп чыйпылдап коет. Ал эми анын үнү менен жалынычтуу жана аянычтуу экендигин ал бүркүт же болбосо жырткыч куштардын балапаны, ителгинин балапаны дагы ошол аянычтуу жалынычтуу чыйпылдаганы менен баланын ата энесинен ажыратылып алынып келгендиги даана автор айтып бере алган. Ал эми силер эмнеге бою башыңарга карабайсыңар дегенсип бизге үңүлүп карап коет дегени менен балдар ошол кезде баардыгы чаң тополоп ойногон айылдык балдарды ушул эле кичинекей сүйлөм менен бергендигин айтсак болот. Ал эми акыркы абзацта атасы ителгинин балапанын төрдөгү туурга отургузуп койгондугу жөнүндө айтылат. Биз ушул жерден автордун бул туур бала эс тарткандан бери эч качан бул үйдөн жоголбогондугу жөнүндө айтылып атат. Эмнеге балдар ушул эс тарткандан бери бул үйдөн ушул туур жоголбойт? Эмне үчүн бул ителгини үйдүн бир капшытындагы туурдан орун берип атат? Эми ошол туур ителгинин балапаны ээлеп калды. Башка куш эмес, ошол балапан ээлеп калгандыгы жөнүндө айтылып иштедик. Текстеги негизги ойду аныктайбыз. Текстеги негизги ойду аныктоо деген бул автор текстте кандайдыр бир нерсени айтуу менен өз оюн окурманга жеткирет. Текстеги негизги ой кыргыз элиндеги мүнүшкөрлүк жана жапай жырткыч куштарды таптоо. Балапан менен ошол кездеги балдардын бири-бирине окшоштугун, таптаза экендигин салыштырып берүү. Атадан балага келаткан мүнүшкөрлүк өнөрдүн өтүшү жана табигат менен таттуу мамиледе болуусу жөнүндө айтылган. Себеби жырткыч болсо дагы ата-бабаларыбыз жырткыч куштарга жакшы мамиле жасоо менен, ошол куштарга жакшы мамиле кылуу менен өздөрүнүн турмуш тиричилигинде колдонгондугу жөнүндөгү негизги ойду айтат. Эми балдар биз текстке план түзүп көрсөк. Текстке план түзүүдө биз эмнеге карайбыз? Биринчи абзацтагы негизги ойду эмне жөнүндө айтылып жаткандыгына карап белгилеп алышыбыз керек. Биринчи абзацта ителгини кармап келиниши жөнүндө айтылып атат. Ал эми андан кийинки экинчи жаңы доордун башталышы. Бул ителгинин келиниши менен балдардагы жаңы доордун башталышы, балдардын ошол ителгиге болгон мамилеси жөнүндө айтылып атат. Эми балдар жөн гана сагызганды гана үйрөтпөй, сагызганды, башка жөнөкөй чымчыктарды үйрөтүшпөй, алар ошол жапайы, жырткыч, алгыр кушту үйрөтүү доору башталгандыгы жөнүндө айтылат. Үчүнчүсү балдар жана балапан. Ошол кездеги балдардын жан дүйнөсүндөгү балапанга болгон көз карашы, ал эми балапандын балдарга чыйпылдап карап турган көз карашы жөнүндө айтылып атат. Ал эми акыркыда арчадан жасалган туур. Бул арчадан жасалган туурда биз эмнени билебиз? Ителгинин баласынын орун алгандыгы жөнүндө билебиз. Эгер силер карап көрсөңөр, ушул текстке өзүңөр планды башкача түзүп алсаңар дагы болот. Биздеги текст менен иштөөдөгү эң негизги нерсе текстке план түзө билүү. Текстеги негизги айтылган негизги ойду таап, ошонун негизинде ар бир абзацты таап жазуу болуп эсептелет. Кийинки негизги жана негизги эмес маалыматты аныктоо.
Бул жерде негизги маалымат бул кылымдар бою келе жаткан улуу өнөрдү балдарга жеткизип өткөрүп берүү деп айтсак дагы болот. Эгерде силерде кошумча алымчаңар боло турган болсо, бул жөнүндө дагы ой жүгүртсөк болот. Ал эми кептеги сүрөттөөнүн берилиши жана каармандар. Биздин кебизде, биздин текстибизде негизги каармандар булар балдар жана ителги. Ошондой эле бул жерде ата дагы берилген, бирок бул жерде сүрөттөөнүн негизги сүрөттөөдө каармандарды биз балдар жана ителгини салыштырып көрөлү. Балдар бул бүткүл айылдын балдар үчүн чоң кубаныч болуп атат. Ал эми биринчи ителгинин балапаны кишиден эч чочуркабайт. Себеби экөөнүн ойлору дагы, тилектери дагы таптаза. Ал жашоодо али жамандык, жакшылык жөнүндө ой жок экендигин салыштырып бере алган. Ал эми экинчиси, Асанкул дагылан кудун биздин үйдөн чыккылары келишпейт. Алар ошол үйдө гана балалык кыялында ошол нерсеге алаксып, кечке ошол ителгини карай бергендиги жөнүндө айтылып атат. Ал эми тууруна тыпый отурат менен, ал эчтеке менен бейкапар ошол үйдө ал дагы отурат. Биз сагызгандын, таранчынын, таандын балдарын үйрөтүүнү койдук деп, балдардын ошол кездеги эмгек, кыймыл аракети, атадан балага берилип аткан мурас жөнүндө, өнөр жөнүндө берип атат. Сүрөттөп берип атат. Ал эми бул жакта сапсары ири тумшоону ачып жумуп чыйпылдайт. Үнү сүйкүмдүү, жалынычтуу жана аянычтуу деген менен берип атат дагы. Бул жерде ителгинин баласынын үнүнү, анын ички жан дүйнөсүнү кыскача сүйлөм аркылуу автор бизге жеткиликтүү берип аткандыгы болуп атат. Ал эми балдардын бою баштарына карабаган ойнок балдар эле деп айтсак болот. Себеби алар бою башына карай элек 9-дан 12-13 жашкалардын жаш өзгөчөлүгүн билип атабыз. Эми балдар, биз грамматикалык тапшырмаларга келебиз. Грамматикалык тапшырмаларда биринчи абзацтан этичтик баяндоошторду көчүрүп жазабыз. Ошондой эле экинчи абзацтагы кездешкен созулма үндүүлөрдү туура окуганга көнүгөбүз. Себеби экинчи абзацта созулма үндүүлөр аябай көп экен. Кээ бир жарандарыбыз азыркы кезде аларды кызыл китепке киргизилген биздин ителгилерибизди чет мамлекетке салып пайда көрүүнүн жолун издеп жатышкандыгы жөнүндөгү кыскача видео сюжетти көрөбүз. Ителги бар, базы келишимдүү түрдө номери 0518 12 75. Ушуга чалсаңыз мен өзүм алам. Мына ителги балапаны Биринчи тапшырма. Ителгинин сүрөтүн тартып келүү. Ал эми каалоочулар үчүн экинчи тапшырма. Ата энелерибизден, чоң ата чоң энелерибизден жаныбарлар менен байланышкан кандай кесиптер бар экендигин сурап билип, сабакка келип айтып беребиз. Ал эми биздин үчүнчү тапшырмабыз эссе жазуу тапшырмасы. Сабагыбыздагы биринчи жана экинчи сюжетти салыштырып, ошонун негизинде эссе жазып келебиз. Бүгүнкү сабагыбыз бүттү. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат.